Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Туугандар, бүгүн так, 9-эмес, 10-сентябрь 2025-жыл. Мен сиздерге ушундай жаңы домдон сатыла турган техпаспорту бар квартира жөнүндө маалымат бермекчимин. Үчүнчү кабатта жайгашкан, техпаспорту бар ПСО квартира, бирокчу алып, каалагандай ремонт кылып, кирип жашай бересиздер. Эми келүү жолун түшүндүрөйүн. Мен турган жер Кирпичный, эл насип курган домдун алдында турам. Өзүнчө эле бул жер квартал, городок болуп кеткен. А караңыздар, мына, сонун болуп турат. Охрана, ворота, бүт баардыгы бар. Парковочный место боюнча маселе жаралбайт. Домдун алды өтө кенен бул жактачы, Кирпичный, тем более мындай шаардын чети, ызы чуу, жанында көп деле домдор жок дегендей. Ошол Кирпичныйга, эл насиптин домуна келе бересиздер. Айтпасам деле, бул жакты баарыңыздар билип калдыңыздар. Мына бул блокто акыркы подъездде, үчүнчү этажда сатылыш квартирабыз жайгашкан. Чыгып барыңыздар, маалымат берем. Так, туугандар, сиздер үчүнчү кабатка чыгасыздар. Лифт иштейт, мына, лифт менен чыкса болот дегендей. Ушул квартира сатыкка чыгып атат. Этажы дагы өтө ходовой, үчүнчү этаж. Техпаспорту бар, аянты 64, үч комнатага жасалган эки комнаталуу квартира. Суу, свет, газ, отопление баардыгы иштейт, ал жагынан кыжаалат болбоңуздар. Бул жагы гостиный болуп калат. Ошондо кенен, сонун экен. Эми бул жака жүрсөк, баарыңыздар билген кухня, жеңелерибиздин офиси, газ бар. Бул жактан деле күн тийип турат. Мына, туугандар, бул жерге дагы дом чыгып атат да, өтө сонун кылып казып салыптыр. А базар жок. Так, бул жак ошо кухнянын жанагысы, кенен местосы. Так, и бул жак баарыңыздар билген, эмне деп койсок, детский комната. Үч комнатага жасалган деп айттым го, ошол. Эми айнеги деле бар, жарык болот, отопление түткүчүлөрү чыгарылган. Эми жаңы домдордо квадрат метр чоң болгонуна байланыштуу жасап алат. Эми ал мындай жакшы эле көрүнүш, ал жагынан кыжылат болбоңуздар. Бир комнатаны эки комната кылып жасап атпайбы азыр. Ошол, техпаспорту бар, ээлери Россияда экен. Ошо мурда күнү акчасын мага которуп койду, өзүң барып тарта бер, бул жакта бирөө эшикти ачып берип коет барганыңда депчи. Ошентип келип калдык. Ала турган болсоңуздар, келип, ээлери закон түрүндө өздөрү өткөрүп берет. Сатып, Россиядан квартира алайын деп атат экен, сөйтүп ошол жакта иштеп, отурукташып калыптыр. Сөздүн ачыгы ушундай. Эмнеге сатат экен деп эле баарыңыздар эле жаза бересиздер. Туугандар, ар бир нерсенин өзүнүн себеби бар, мындай жакшы себеби бар да. Ошол, туугандар, лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Квартира издегендер өтө көп азыр, интернетти түшүнбөгөндөр бар. Жөнөтүп койсоңуздар, алар дагы кирип, эй, ушул жактан үйлөрдү көрөт экенбиз да деп көрүп калышат дегендей. Аянт 64, техпаспорт бар, үчүнчү этаж. Баасы 880 доллардан ар бир квадрат метри, и кеми бар. Чалып, соолашып сүйлөшөсүздөр. Ээсинин номери экранда жазылуу.